Бишкек шаардык мэриясынын маданият башкармалыгынын карамагындагы балдар көркөм сүрөт мектебинин ачылышына быйыл туура 40 жыл толду. Саамалыкты Утурлай Гапаратиев атындагы Кыргыз улуттук көркөмүнөр музейинде балдардын чыгармачылык жана кесиптик жөндөмдүүлүктөрүн өнүктүрүү максатында жаш сүрөтчүнүн көз карашы аталышындагы көргөзмө ачылды. У нас многие учащиеся. Биздин көркөм сүрөт мектептин түптөлгөнүнө 40 жыл толуп отурат. Чындыгын айтыш керек, Борбор калада жаш сүрөтчүлөргө багыт берип, чыгармачылыгын өнүктүрүүгө салым кошкон бир эле мектеп бар. Ошого карабай талыкпай иштеп жатабыз. Учурда бизде 100'ден ашык окуучу билим алат. Көптөгөн таланттуу бүтүрүүчүлөрүбүз кыргыз искусствосунун өнүгүшүнө салым кошуп, чет жактарда билим алып жүрүшөт. Учатся просто выехать не могут. Көргөзмөгө көркөм сүрөт мектебинин окуучуларынын жана бүтүрүүчүлөрүнүн ар кайсы жанрда карандаш, куаш жана аралаш техника колдонгон 300'гө чукул эмгеги коюлду. Иш-чарага катышкан шаар бийлигинин жетекчиси Айбек Жунушалиев маданияттын бул түрүн колдоого алуу аракети көрүлүп жатканын айтат. Албетте, биз бүгүнкү күндө мэрия тарабынан буга чоң көңүл буруп, биз деген эми Бишкек шаар Борбор болгондон кийин биз маданиятка дагы көрө көңүл буруп, ушу маданият жактан дагы алдыңкы иретте тургандабыз керекпиз да. Биз ушу жол көрсөтүп, ушундай иш-чараларды көбүрөөк өткөрүп туруп, биздин ушу таланттуу болгон балдарга толук кандуу шарт түзүп бергенде биз ар дайым аракет көрүш керек деген ойдобуз да. Жаш сүрөтчүлөр тарабынан түрдүү образда тартылган картиналар керемет ойлорго батырып, башка бир ааламга алып барат. Ар түрдүү көрүнүштөрдү образдуу, жандуу чагылдырган кыл калем ээлери боёк менен кооздукту баяндап, сырдуу өнөрдүн ачкычын табууга аракет көрүшөт. Көргөзмөгө келген коноктор да кыргыз сүрөт өнөрүнүн келечеги кең экенине ишенишет. Ата-энелер аябай мындай кызыктар болуш керек. Балдарын ошо өзү бала таланттуу болуп атса, эгерде сүрөткөчү, ошол жолго жолдомо көргөзүш керек деп ойлойм да. Апарып көрүш керек. Анан кээ бир баланы аябай ушундай кызыктырсаң, ушундай выставкаларга алып келип кызыктырсаң, анан ошондо баланын жан дүйнөсү ачылат да. Таланттуу, креативдүү жаш сүрөтчүлөрдүн эмгектерин көрүүнү каалагандар үчүн 28 январга чейин Гапаратиев атындагы көркөм сүрөт музейинин эшиги ачык. Кирүү акысыз. Таза Гүлэмилбекова, Улукбек Сулайманов, New TV.